Эфирде Дагыстан радиосу. Али ногай тилиндеги сөйлөшүүлөрдү беребиз. Ону уйгунлаушу эм жүрүтүүчү журналист Анварбек Култаев. Режиссер болса Аида Гасанова. Соңгу кабарларды беребиз. Тогузунчу апрель күн Дагыстан басы Рамазан Абдылатипов Ишчи Кыдырман Левашы районунда болуп келген. Онда Левашы аулунда Яңы район судунун меканынын ачылуунда ортакчылык эткен. Республика басы өзүнүн сөзүндө судлардын кептери акында ойлаганбыз. Ондагы эндигиси онун ишинин маанеси акында ойланмага керекпиз деген. Ол Россиялык закон болдурууга тийиштүү болмага керек. Республикада аллерди бир жорукка акелмеге көмөктөшпөгө керек. Болмагандар эм бандитлер тутнакта отурмага керек. А өкмөт службасында тугул дейди ол. Эгер биз Дагыстанда солай жорук этсек, ару жашамага эм тынч кепте иштемеге болоякбыз. Рамазан Абдылатипов салы жок. Дагыстан Республикасынын өрсүдүнүн председатели Руслан Мирзаев эм Дагыстан Республикасынын судебный департаментинин начальниги Мухтар Амаров судлар ийги ислесин үчүн алдер сөт агандарында өзүнүн сөзүндө ашып кепти белгилеп кеткен. Дагыстан өкмөт университетинин ректору Муртазали Рабаданов ашык Дагыстан политиктеринин азларынын бирөө болады дейди өзүнүн сөзүндө блогерлеринин Дагыстан школасынын жетекчиси Гамид Гетинов. Кулдук СМИдеги рейтингтерде жада жаслармен эткен жолугушуларда тугул Дагыстан блогерлерине сайтты граждандарынын чакырууна өзүнүн эткен реакциясы сакланады. Кала службасына онун эткен ашуулуу твиттери. Твиттен тура ага күннүн эм кечиликтин кайсы заманында да чакыруу этпеге боло турган мери эди. Ол киргизген ашыклык Махачкала мэринин яңын борушун толтурушуга да сакланып тугул башка муниципалитеттеринин жетекчилерине ийги көрүндө болуп турмага керек деп өзүнүн сөзүн тамамдап этеди. Дагыстанда эмгүгө Ерман деп аталган телевизиондук конкурс фестивали өзүнүн стартын алган. Онун баштануу акында Дагыстан Республикасынын культура министерствосу Дагыстандын республикалык өкмөттүк сөйлөшүүлөр жүрүтүү компаниясы менен билдирүүн этип алган. Сосу телевизиондук конкурс фестивали Улуу Аталык согусунда эңүүнүн 69 жылдыгына багышланады экен. Эндигиси ортакчылык этүү каралады деп айтып озбага сүйөмүз. Бирлик Россиянын официалдык сайтында Бирлик Россия партиясынын Дагыстан регионалдык бөлүгү Махачкала каласынын общежитиелеринде студенттердин жашоо аллерин эм ак төлөөлөрүнүн мониторингин өткөрөдү. Сосу шара партиялык тергөөнүн проектинин рамкасында өткөрүлөт экен. Тергөө карабы деген девиз бар. Дагыстан жериндеги жүрүтүлгөн айрым операция вактында яраланган полиция офицери өлгөн. Ол 1973 жыл туган Мутаалим Давыдов. Полициянын тамада лейтенанты Дагыстан Республикасы боюнча МВД АМОНундагы 1-ші оперативлік ротасының командирінің орын басары болған. Афган дерістерінің презентациясы. Дагыстан жазушылар союзындағы Расал Гамзатов атындағы литературалық музейінде белгілі Дагыстан жамағат әрекетшісі, ем публицисті, запастағы генерал-майор Амар Муртазалиевтің афган дерістері бойынша китабынын презентациясы болуп өткөн. Онда көп миллеттүү Дагыстан жеринин жазуучулары, эм шайирлери ортакчылык эткендер. Сол шарада китаптын автору Амар Муртазалиев
hem onun ayeri Sakinat Magomed kızı da bolgandar. Prezentasiyada Dağıstan'ın Yazıları Sayızı'nın Pravleniye Prezidenti Magomed Ahmedov aşakile bulay degen. Sosu şara Dağıstan Yazıları'nın 80 yıllığında ötkörüledi. Olbek Aru, aptır özü sosu kitapta yazgan bəri öz görüşlerde belsin ketti ortakçılık etken. Yılganlar alında Murtazaliyev çıkıp söyleyip, ol özü Afgan yerine kalay barganı hakkında kaydayı kıyılıklarına Sovet askerleri rastganı en baslarından ötkörülgönü hakkında aytıp ozgan. Onda onlar adetti olmağın erlik, yigitlik, en patriotlik sezimlerin körsetip durganlar. Olardın 122'si ölgün, köpleri yaralanan, en sonunda sakatlar da bolganlar. Yoluğusu tamamlay kele Amar Murtazaliyev bärisine de razılığını bildirgen hem Afgan derisi kitabının ikinci keseginde kulluk eteğin aşklandırıp ketken. Biz sonu haberlerde verdik.